Аллах Таала мүмкүнчүлүк бербеди. Адам баласы мечитке кирмектиги бир да жолу саждага жерге башын кое албай бул дүйнөдөн өтүп кетет. Канчалаган адамдар карман айтпай бул дүйнөдөн өтүп кетип жатыр да. Аллах Таала мүмкүнчүлүк берди мынакей бизге ушу мечитке келип намаз окуп, сажда кылып, катымга катышканга кыямат күнү бир дагы пайгамбар дагы, периштелер да эч ким куранчалык шафаат бере албайт. Аллах Таала талашып тартышат. Куран деген Аллах Таалага талашып тартышып, бизди эмне кылат экен? Бешке киргизет экен. Сурабыз жеңил болот экен. Бизге эми Аллах Субхана Таалага көптөгөн шүгүр айтайык. Мынакей ушундай бизге каарыларды ошентип окутуп, тарбияткан ушундай аалымдар келсин. Каарыларыбызга Аллах Таалага көптөгөн ыраазы болсун. Мынакей ушунча канча деген балдарды тарбиялап, ушинтип Куранды жатка жазгатып, ушундай аалымдарыбыз ушинтип карыкелерибиз ушундай менет кылып жатат да. Ушуларга биз ыраазычылыгыбызды айтып коелук. Мынакей канча менет кылып атыр. Түн дебей, биз жокшо полияда, малда эч кандай жок. Жалаң ушу балдардын үстүндө ушинтип Куран жаттатып, ушуларды балдарды окуп, каар болсо кыямат күнү ушу бата элине таажы кийгизсин деп канча деген балдарды тарбиялап жатыр. Ушуга эми ыраазычылыкты билип коелук. Аллах Субхана Таала өмүрүнө узун өмүр берсин, ден соолугун чың кылсын, иманын бекем кылсын. Өмүрүнүн аягына чейин дагы мындай каарылардын көптөгөн каарларды чыгарсын. Аллах Субхана Таала көп узун жаш берип, канча миңдеген каарыл кыямат күнү ушулардын баардыгын шафаат тийип, ушинтип жардам тийсин. Ошентип биз ушул жалпы жамаатыбыздын атынан ушул ыраазычылык билдирип коелук. Ушул жамаатыбыздын атынан биз кичинекей белегибиз бар эле. Ушуну тапшырып коебуз каркеге. Ушу карке кичине аманат уктап алып коелук да. Бизге Алла ыраазы болсун экен. Баарыбызга толук катымга жыгып берди, толук Куранды окуп. Кыямат күнү ушинтип баардыгыбызды жок дегенде толук катым кылдың, окудуңбу деп сурап калат да. Бирок окуп алсак дагы Аллах Субхана Таала толук 30 пара Куранды окуганга мүмкүнчүлүк берди. Аллах Таала баарыбыздан ыраазы болсун. Дуа кылып ушуну. Балдарга дуа кылып койсоңуздар. Куран окуган балдарга дуа кылып Бұл чегеріміз бай келген чегі жоқ дейді, мұндан да ашық, мұндан да көп нәрселерге жетсін, тәрбиелаған сіздерге де соған рахмат. Деген тілектерін көздеген мақсаттарына жету бар. Аллахым осы бәріңізге шын денсаулық, ұзын өмір